90 күндү үмүт алганда, акундун кызың Айчүрөк, ак куу болуп учкан бем, ак булуттуң асманга же болбосо чүрөктү каңкайдан калдай алганбы? Эки мамлекеттин ортосунда бириктирип тура турган Манас дүйнөсүнүн алкагында тажрыйба алмашуу болсо экен дейбиз да. Кыргызстанда бар нерсе бул Жунгодогу манасчыларда жок, Жунгодо бар нерсе Кыргызстандагы манасчыларда жок. Ошол себептен баардык артыкчылыктарды буларга өздөштүрүп алууга мүмкүнчүлүк түзүлүп атат эки элдин могул ынтымагы аркылуу, азыркы майрам аркылуу, маареке аркылуу. Ошондой артыкчылыктарды булар азыр билинбеши ыктымал, бирок кийинки айтканында сөзсүз таасир этет. Жесир калган Каныкей элинен таап алганбы, аселде оозун чайкаган, ак сакалын жайкаган, адамдан ашкан кемеңгер акылдан бакка. Менин аты жөнүм Ырысбай Исаков. Өзүм Кыргызстанда түштүк тарабындагы Ош облусуна караштуу Өзгөн деген райондо төрөлгөнмүн 1975-жылы. Жаштайыман ушул Манаска кызыгып, айтсам деп дилгирленип жүрдүм. Андан ары улантып айтып кеттик. Мен чоң энем ушул элдик оозеки чыгармачылыкты жакшы билген. Биринчи таасир ошо чоң энемдин таасири болду. Экинчи мугалимдерим көбүрөөк таасир этти, алар үйрөттү. Шакирттерди даярдап атабыз биринчиси. Анан бүгүнкү коом, бүгүнкү заман Манас айтуудан башка дагы көптөгөн нерселерди талап кылат. Манасты жайылтуу иштерин көбүрөөк жүргүзүш керек. Азыркы техника менен, заманбап техникалык өнүгүүлөр менен кошо жашабаса, Манас байыркынын кайсыл бир калылдыгында болуп эле калып кетиши ыктымал да. Ошол себептен заманга жараша, замандын өнүгүүлөрү менен кошо Манасты жашатып туруу керек. Байыркы доорлордон бери канатташ, коңшулаш жашаган элбиз. Эки элдин ынтымагы мындан ары да күчөй берсин, жакшыра берсин.